Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн Алайда мал базар башталды. 1 декабрь күнгө бешинчи күн. Hoş hoş. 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 Ооба, буканы канча деп атасыз? 100 000 деп атабы же 105 000 деп атабы дейт. Мына топоздордун бааларын билип берели. Ушул топоздорду 30 000 сомдон кеми бар деп атат. Ургач, эркек аралаш дейт. 30 000 сомдон кеми бар экен, тандап алып кете берет экенсиң алып. Көптөрдүн үстүндө толуп топоз экен. Топоздун баалары ушундай. Момалактар экен. Момалактан чоңураактары ham бар экен. Мына буканын баасы 120 000 сом кеми бар дейт. Только мака жеп турган деди го. 120 000 сом кеми бар. 120 дейт. Жок, сатылат экен. Торпок базарга келдик, эркек торпоктор. Уже энчиге торпок алыш жакынкы күндөрдө башталат. Бааларын билесиз. Ака, мына кызылдын баасы канча? 65 экен мына кызылдын. 60'tan. 65 000 сом дейт. 60тан коюп берем деп атат го. Каранын баасы канча экен? Билбейм, жеп көрөлүк. Канча экен болуп атат баасы? Канча болуп атат баасы? 30 деп атам. 30 000 сом экен эркек торпок. 30 000 сом кеми болот да. Ака, сиздикичи? 35 000 сом дейт муну. 35 000 сом кеми бар. Эркек экен бул дагы. Баасы канча экен мунун? 35 кеми бар деп атасыз. 35 000 сом кеми бар экен мында. Мына канча экен? 35. Бул дагы эркек экен. 35 000 сом бул дагы. Сүйлөшүп алганда 35 го. Ака, мынаны айтып коюңузчу. 42. 42 000 сом дейт муну. Эркек торпок экен. 42 000 сом кеми бар. Канча? Узакпа. Узакпа. Мен 20 деп атам да. Кайсыл баа болуп атат? Наркы. Канча деп атасыз? Наркыңыз семиз экен мында мына. 20га сурап атыптырмын кара торпокту. Элик азыр сурады. Одан кийин дагы бирөө келди, одан башка. Ону кетирдим. Элик болгондо канчадан түшүп калат ошондо? 15тен 20 болуп калат да. Сандык рахмет, кишилер аз болот. Акты канча деп атасыз, ака? Акты. Жок, 25. Эркек ба? Эркекпи? Ургач экен, 25 000 сом экен. Нормально сурап мында жеткизип. Мынабу ургач топоздор ийнек деп коет экен. 80 000 сомдон кеми бар дейт. Баа болуп атат ан жерде. 80 000 сомдон. Мен эсептеп берем, бербесеңиз мен кече топоз сойгом, мен сиз соёсузбу? Соёсуз, соём. Мынаңыз азыр эмес. 150 нормально. 150 килограмм эт берет дейт мынагына. Жок, кааласаңыз түшүрөлү, түшүрөлү. Мына уйдун салмагын билебиз азыр. Чамаңыздарды айтып туруңуздар. Канча килограмм чыгат? Үч. Айда. Үч. Оозун жагып он. Оозун жагып он. Ой. Өзү бар, турбайбы? Чык. Мени минус кылбас, канча болду? Чыга бер дейм. Канча болду, айта берсин. 578. 578. Мен 78 кило чыгам. 578 кило чыкты. 400 канча чыкты? 480 канча эле. Неге? Чыгып кетип калдыңыз го азыр. А, басы ийдиле да, басы. Мен 78 кило чыгам. Ошондо 500 кило чыгат экен. Айттым, точно айткан бекен? 78 чыкпайсыз. 80ден өтө чыкты. 578 кило. Ровно чыкты. Байлайлы, канча процент берген анан көрөбүз. Мына бул ала уй 376 килограмм чыкты. Баасын 80 миң сом кеми бар деп турат. 5-6-ны тууп койгон уй экен. 376 килограмм. Ошонун нарк жагындагы кара уй 485 кило чыкты. 485 кило чыкты. Баасы 110 миң сом дейт. Семиз экен, сойгонго. 110 миң сом. Канча деп атасыз үйдү? 60 миң сом кеми бар дейт. 50 миң сомго бересизби деп сурап атат мынау аларман. Торпок ургач. 60 миң сом кеми бар. О, уйду канча деп атасыз? 60. 60 миң сом кеми бар экен. 60 миң сом кеми бар, торпок эркек. Торпоктун баасы канча экен? Торпок 30. 30 миң сом. Эркекпи, ургачы? Ургачы. 30 миң сом экен туугандар, мына торпок. Уй канча экен? Жакын 60. Ооз. Жакын 60 миң сом дейт. Ооз. Мынау торпоктуу экен. Баасы 75 миң сомго берип берем деп турат. Торпогу ургач экен. 4-5 туң койгон уй экен. Жаш торпоктуу уйлар почти түшпөптүр, бир экөө эле бар экен. Я торпоктуу уй канча экен? 60 миң сом дейт, торпок эркек. Канчаны тууган бул? 4-5 тууган окшойт, а? Мына экинчи торпок. А, экинчи торпогу дейт ушул. Буку базарга келдик. 80 миң сом берип тур мына кызыл букага. Бербей атат. Канча болуп атат? Сурадыбы? 60 000 сомдон болуп атты мына алып. Бир немес. Кунигираак болудун баарлоосун сатыш керек. Баксаңыз болбойт экен, э? Ушул эки тай 22,5 миң сомдон алыныптыр. 22,5 миң сомдон. Тайдын баасы неме, торпок канча экен? 35 000 сом кеми бар дейт, ургач торпок экен. Канчага баа болуп атат мына? 18,5 берип атат. 18,5 миң сом берип атты ушул тайга. 18,5 миң сом. Канча экен мунун баасы? Үчөөнү болуш 95 кылып берем. Үчөөнү, үч тайды 95 000 сом кылып берем дейт болушу. Канчага сурап атасың шөкөнү? 38 000 сом. Экөө? Экөө. Эки тай 38 000 сом. Акама тартпайчы пышак. Тартпайрым акам. Эки тай 38 000 сомго бербей атыптыр да. Я ашта кандайсың? Ана атам. Бүгүн тай кеңири. Бирөө менен келип. Ооба. Көрбөй атам. Туугандар, биздин каналга кошула элек болсоңуздар, астыдагы подписаться деген кнопканы басасыздар да, кошулуп алсаңыздар, малдарды ар дайым тартып киргизип турабыз, бааларын билип турасыздар. Канча экен мунун баасы? 30 кеми бар. 30 000 сом кеми бар дейт. Ургач эркек? Эркек. 30 000 сом кеми бар дейт. Эркек бир тай экен. Ооба, мына канча деп атасыз? Канча деп атасыз? 28 кеми бар. Эркек ургачы? Эркек. 28 000 сом кеми бар экен мына тайдын.